Саламатсыздарбы, достор! Менин атым Жолдубек. Өткөндө, өткөн эмес, кечээ вообще-то, кечээ видео тарткан жокмун, анткени особо деле событие болгон жок. Болгон событие мына могу стеналарга мындай плакаттар чаптап, болгон биздин планды, болгон биздин идеяны по полочкам десек болот, туура болот, ошолорду коюп чыктым, то есть коюп чыктык. Менин жардамчым жана досум Эдил, мына ал экөөбүз жасап атабыз муну. Короче говоря, бүгүн кечке аябай көп жумуш болгон жок, бирок аз эле жумуш болду. Негизгиси, биздин эң главный нерсебиз могу артымда турган план боюнча биз 5-10 программист табышыбыз керек. Ошол 10 программистти издөө болду, бирок издөө не очень болгон жок. Короче, бир сөз менен айтканда, бүгүнкү биздин нерсебиз мына могу жерге интернет сайттын өзүнүн болгон түзүлүшүн, эмне иштейт, эң биринчи киргенде эң главный экранда кайсынысы болот, ошолор жөнүндө жазып чыктык. Еще дагы жазам, азыр просто түнкү саат 1 болуп баратканга байланыштуу видео тартып. Короче, сайт, биздин успех ошол, биз күндөн күнгө видеого тарта беребиз, күндөн күнгө иш кылалы. И плюс к этому еще айтып, бул эки элементтик видео болуп калат.